саламатсызбы урматтуу садыр нуркожоевич Болып жатқан теледебаттарда бір канча президенттикке талапкерлер елдің қыжырына тиіп, сіздің дарегіңізге провокациялуу суроолорду беріп коомчулукту башка нұққа бурууга аракет кылууда 30 жылдан беркі системада іштеп бірақ бир да элге пайда алып келбеген басқа талапкерлерге сіздің жооп берүүңүздү сұран урматтуу Ағайын туғандар, урматтуу кыргызстандыктар ә, теледебат боюнча ә, мен мурунку теледебатқа катышкан жокмун эмне себеп дегенде ә, теледебат теледебат эмес эле дебат болып кетти көрдүңүздөр э ә? акыйнег айтыш болуп атат эгерде теледебаттар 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 ә, программаларын көрсөтүп ә, ар бири мына менин программам ушуну момундай жол менен аткарамын мына менин жол картам мына мен момундай реформаларды жасайм деп ушул өзүнүн программасы менен жарыш болсо барсак болот эле теледебатка анан ошо теледебатка барып алып үч саат акыйнег айтышып алар менен ушак териштирип жалган жалааларды териштирип отурганча ар бир районду кыдырып ошол убактымды бир айылдарга жумшап райондо эмне проблема бар айылда эмне проблема бар эртең президенттик шайлоодон кудай буйруп өтүп калсам ошолорду оперативдүү түрдө чечкенге деп ар бир район боюнча өзүнчө папка чогултуп жүрөм ошол пайдабы же мен теледебатка барып ушак айтышып отурганым пайдабы силерге мына баарыбызга ошол андан көрөкчө эл кыдырган пайда элге жакын болгон пайда программалары мисалы сиздерге мына мен колуман келишинче газеталар аркылуу китепчелер аркылуу таратып бердим э программаларды барбы окуганыңыздарга жетип атабы мына жетип атат алар айтып атат мынакей бир программалары жок же барбы сиздерде жеткиздиби программа эң жок дегенде интернет аркылуу же телевидение аркылуу бир окутуп койсо болот го макул акчабыз жок дейт акчасы жок болсо бир ач тириге чыгарып туруп мына деп таратса болобу ага көп деле акча кетпейт азыр ар бир үйдө компьютер бар принтер бар копиялар бар анан эми ошо программасын элге жетише албаган сындан башка тилинен башка эчтекеси жоктор менен мен барып бар, ушак айтышып отурганды мени антип заставить этпей эле койсоңуздар деп суранат элем мына ошол теледебатка мен сиздерге ушул жерден эле жооп берейин арасында жер саткандар жүрөт эл саткандар жүрөт алтын уурдагандар жүрөт эптеп эле баягы эки айдын ичинде ушул кандидат болуп баягы тиги кандидаттын удостоверениясын алып алсам камалбай турам го дагы бир нерсе болуп кетеби деген шылтоо менен ә, неме алып алгандар бар арасында ә, библиотека жер саткандар бар мисалы азыр кандидаттардын аттарын атай албайт экенбиз анткени бул мыйзам жол бербейт экен ошон үчүн өзүңүздөр эле ким экенин билип аласыздар библиотека саткан жер саткан бир кандидат чыгып алып кечэ күнү мына мен буга чейин интернетти караганга убакытым болбой атты эле кечээ бир сутка ушул самолет учпай бишкектин аэропортунда отуруп убактым болду Meetinglerin gördüm, debatların gördüm, mence önünde caman da vatkanların gördüm. Bunların programması yok. Bir ele programması varken, Japarıp da caman daştı. Anan o kandidat. Men deyit, kum deyit, 100% memleket kiştetkenge menin gücüm jetet deyit. Oy dostum, 2012 yılı men kum tördü alıp çıkıp çırıldıp, memleket kalp koyu olumuna, jılına 1 milyar dolar'dan altını çıkıp getu atat. Degende karşı verdin ele o. каршы бермедің белең ошоған чыгып алып микрофондан кокуй эле кокуй мен заа басылып кетиптир против деп эсептеп койгула деп спикерге айтып отурганын мына көрдіңдер ғой баарыңар эле интернетте жүрөт мынакей анан емі сегиз жылдан кейін келіп алып мен кумтөрдү алып берет елем дейді анан кумтөр бойынша мені жамандап атышат тигиндей мындай деп кумтөр бойынша мәселе бүтө элек туугандар кайрылып келебиз ал мәселеге мен он эле күн иштедим он эле күн он эки эле күн işletti. Kalgan gündür işletmedi o. Üç çoluk primeri kılıp gayradan gayradan şaylaştı ulan ulan. Anan on gündür içinde al. Düğün ölük kampanya bu. Bir karasunun ortasında durgan bir döngümezse al kumtör. Şunun için altı yamada bir üç ay dört aydan giyin. Anan özlerle uyat bulut alan. Ben göpner sayt albayım. al boyunca. Giyin bile ister. Daha bir hem bunun adını ayta versek bulut bu kandidat demesek. Geçiyor bunun şu e, түз эфирге чыгып алып айтып атат жеңиш молдоакматов деген биздин жигитибиз бар замандаш партиясынын лидери эле шайлоого катышкан замандаш менен кудайдын жок калпын айтып элдин баарын тескери бурганга аракет кылып атат ат башыга логистикалык центр салынып баштады мына чечим чыкты деп эл каршы чыккан жерге эч качан салынбайт ал жөнүндө сөз да жок иш да башталган жок и башталбайт баш дагы булар баягы эптеп үч күн калганда беш күн калганда элди буруп кетиш тескери буруп кетиштин жолун айтып атат Jetim toğu çay ayıtı otat. Jetim var vatça koyalı de vatkan hiç kim yok. Ben jön özümdün pikirimdi, oyumda ayıttım. Buna jetim toğun menen dağı iştetip bana zavot salı boş ol jörge. olsun satsak da kutulsa, sırtkı karızlardan kutula biz degen oyumda ayıttım. Eğer el, köpçülük el karşı olsa anı da açpayız. Başka yol doğru izleyiz. Ben primer ministri olup, çaylangan gününün ertesi günü ben çoğultu alıp durup, ekonomistlerdi, finansistlerdi çoğultu alıp durup, genişken biz bağırız. кантип тез арада эки жыл үч жылдын ичинде сырткы карызды жаап экономикалык кризистин сазынан чыгып кетебиз деген маселе коюлган мына ошондо кеңешип ушул ошол маселелерди инвестор менен же ошол жетим тоону иштетип же башка чоң чоң ошо кен байлыктарыбызды өзүбүз иштетип чыксак болот экен мындан ары сырттан карыз алып дагы болчойгон карызга бата бербейли андан көрө өзүбүздүн ресурс менен чыгып кетели деген маселе коюлган мына мен ошондо ошол пикиримди гана айтканмын Anı işte üçün daha iki yıl, üç yıl vakit gerek. O yüzden yetim tonu unutu öyle koyula çoşul talqulardan. Başka hiç nersi tappay o şu bir epte o şolordu ta o çıt. Anan ayıtı -an o tat, Cunus oğlu adıl deyit. O Kıtaylıktan gelgen deputat iken deyit. Bu bala mına malumatlı cevap verip ayıtı koyuşum gerek. 30 yıldan beri şu yerde şayet mına. Grajdan algan... 30 yıldan beri biznes çöğünösünde jürgün. O şol, айтып аткан ушул жеңиш молдоакматовдон жанакы ошо библиотека саткыч мамлекеттин жерин саткыч кандидатка караганда жүз эсе миң эсе пайда алып келген жигит ушул кыргызстанга анан баягы имарат жөнүндө айтып атпайбы мен бишкектеги республикалык штабым жөнүндө айтып атат ошонун штаб имарат экен анан садыр жапаров тиги аны штаб кылып берди ага тигиндей мындай булар кытайдын шпиондору экен депчи ал имаратты өзүңүздөр билесиздер э эки миң онунчу жылы баякы ата партиясының партиясынын эмеси штабы болгон бул имарат 2007 миң жылы экөө үчөөбүз достор салдык эле жылы бүткөн революция болуп кеткенден кейін, кой ата журт менен ә, партияга катышалы партиялык шайлоого парламенттик шайлоого деп анан ошону республикалық штаб кылганбыз анан баякы жетинчи апрелчилер келип билесиздер маңдайындагы тетиндей плакатты сыйрып алып өрттөп ушундай болгон ошол эки миң ондон бери мен оппозицияда жүргөндөн бери бир күн иштетпей койгон эч бир арендага да берилбей иштебей турган мынакей каралбай калган да ошо мына он жылдан бери анан мен кече күнү ошо түрмөдөн чыккандан кийин алып келип баягылардын баарын майда чүйдө актап сырдап дегендей анан кайра штаб кылып койдук анын эч кандай тиешеси жок анан айтып атпайбы элдин алдына чыгып ант берсин анан куран кармап айтсын кытайлардын долясы жок тиги жетим тоодо деп мына азыр силердин алдыңарда антп бергенге даярмын анан кытайлар иштетет экен аны муну деп а иштеп калса кокус иштеп калса дүлөй болбосоң дагы дүлөй болсоң да сокур болсоң да көрүп турасың да ошол жерде ким иштеп атканын бүт нарындын эли иштейт өзүбүздүн кишилер иштейт кокус иштетип завод салып иштетип калсак эми бул жөн гана план азырынча анан айтат ал нарын суусуна зыянын тийгизет булгайт дейт жетим тоого сианит колдонулбайт химикат колдонулбайт эч кандай мына кумтөрдө кумтөрдөн жыйырма жылдан бери ошо нарын суусуна сианит агып кирип мына нарын суусу аркылуу өтүп атат ошо жыйырма жылдан бери биздин элибиз ошол уу сууну ичип атат ушул жеңиш молдокматов иниме айтат элем ошону талкан суугунуп отурдуңбу жыйырма жылдан бери карай сенин атаң энең бир тууганың ичип атат ошол сууну мына эки миң он экинчи жылы кырылып

анан эми мени баякы бир он жыл иштегендей отчет сурап атышат да булар он жыл иштегендей отчет сурап атат тиги каныбек капашоевич чыгып айтып атат бишкекти түтүн бастырып ийди дейт түтүн басып кетти дейт мен он күндүн ичинде түтүн бастырып ийиптирмин да бишкекти видео таратып атышат мына ватsapтардан мен кечэ ал видеосун да көрдүм жакамды кармадым ээ кудай ушуларга бир ыйман бере көр депчи кудайдын жок калпын айтып бакиевтер дейт мына максим келип кетиптир деген сөздү таратып атышат эй айланайын аэропортто ай, самолет конгондон баштап кирип чыкканга чейин бүт камералар турат максимдин атасынын башы барбы биякта жок келген жок кичине мындай калптарды таратканда дагы кудайды карап тараткыла да урматтуу эл журт мен сиздерден суранамын акыркы үч күн калды мына адамдын оюна келбеген калп ушактарды таратып ошол азыр эми интернеттин заманы да кыргызстанга бир күндө тарап кетет кандай информация чыкпасын тарап кетет да маалымат ошондойлорго ишенбеңиздер мына анан баягыжа абдин сегизбаевди айтып атпайбы чыгып алып мына садыр жапаров деген момундай кылмыштары бар анан жети суроом бар тогуз суроом бар депчи анан мына жаныш бакиевдин тоюнда жүргөн деген бир сүрөттү көргөзүп атат ал той эки миң сегиз бекен эки миң тогуз бекен болгон мен комиссар элем жетекчилердин баарын чакырган парламенттин баарын чакырган токсон депутат бар отурган башка урук туугандары барган миңге жакын киши отурган ошол жерде залда адахан кимсанбаевич алып барып туруп тебетей кийгизип чепкен жаап камчы берип мен ушул камчы менен башка чап укпагандарды деген ошол эле той жөн эле эми чакырган жерден қалба өзүң басып барба дейт эми жетекчилер чакырып атса барасың да ошон үчүн ошондой ушактарга алданып кетпеңиздер биздин эл эми ә, баары баары эмес аз сандуусу ооп кетет и ушинтип айтып атпайбы деп ишенип алат ә, абдил сегизбаевди мисалы мени камаганда 2017 миң жылы э билесиздер эчтеке таппай алып келип туруп анан каптагаевди заложник кылып алды мындан 4 жыл мурун деп 2013 жылдагы ишти чаптап анан камаган каптагаев келип сайрап турду ай мунун эч катыштыгы жок баарыбыз көлдүкпүз мен төрт жылдан бери төрт жүз күбөнү сурадык эч кандай тиешеси жок менин атыма чаптабай чыгаргыла деди мына верховный сотко чейин келип жүрдү мына байкуш ошондо да чыгарбады эгерде менин кылмыштарым болсо абдил сегизбаев сураган сегиз тогуз кылмышым болсо ошондо эмне үчүн чыгарбайт анда ошону менен жаппайбы анан мына могул кылмыштары бар эле мунун депчи ошон үчүн мындай логический ойлонуп көрүңүздөр өзүңүздөр кандай неме максат менен жамандап атышкандыгын